Radio on, it's Friday night and I won't be long. Gotta do my hair, put my makeup on. It's Friday night and I won't be long till I hit the dance floor, hit the dance floor. I got all I need. No, I ain't got cash, I ain't got cash, but I got you, baby. Этномедиада эмне бар? Этномедиада азыр 300гө жакын кино топтолуп, Кыргыз Фильм киностудиясы менен, мына Акжол мырза да отурат, расмий түрдө келишим түзүп, ошол кыргыз керемети деген 80ден ашык тасма бар экен, ошонун баарын бияка жүктөдүк. Жаңы тасмалар, бул жакта эски тасмалар эмес, жаңы тасмаларды дагы көрсөк болот. Кинотеатрлар бизде Ош менен Бишкекте эле бар, жалпысынан 10-11 эле кинотеатр бар экен. Баткендеги туугандар кайсыны көрөт, Нарын каяктан көрөт, Жалал Абад каяктан көрөт? Мына чет өлкөдө 1 миллионго жакын мигранттар, мекендештерибиз бар да, алар жаңы чыккан кинону көргүсү келет, бирок көрө албай атышат. Мына мындан кийин андай болбойт. Кудай буюрса, кинотеатрга чыккандан кийин эле дароо эле бул жакка чыгат, бул жакта биз көрсөтүп баштайбыз. Счастливого плавания! Спасибо за создание «Суюн». Это глобальный труд. Все кинематографисты мечтали о том, чтобы были оцифрованы фильмы. Вы провели на самом деле глобальную, многослойную и очень важную работу. Учур менен пайдаланып, гумандуулукту көздөй бурулган искусство адамдары, чыгармачылык адамдары бүгүнкү күндөгү өлкөбүздөгү тарыхый көйгөйү болгон пропагандисттерден айырмачылыгын тааный билебизби, билбейбизби? Кандайча биз ошолордун санын пропагандадан айырмаланган, гуманизмге, гумандуулукка бурулган чыгармачыл адамдарды кандайча колдой алабыз деген талкуулардын өтүүсүн жана көбөйүшүн тилейм. Рахмат. Бүгүн эртең эле Темир экөөбүз ошо талкуулап аттык эле: кинону биз ким үчүн тартабыз, эмне үчүн тартабыз? Албетте, биз өзүбүздүн элибиз үчүн тартабыз, ошо элибиздин алкышы үчүн тартабыз, ошону менен анан өнүгүү, өсүү болот. Бирок ортодо, Асыл айтып кеткендей, биз көп кыйынчылыктарды көрдүк. Кайсыл тарабынан? Ошол биз ошо көрүүчүлөргө жеткизе албай, көрүүчүлөрдүн алкышын алып, өнүгө албай аткан учурда ушундай жакшы деңгээлге көтөрүлүптүр. Сүйүн, сага чоң ыраазыбыз, анткени бул биздин Кыргызстанда эле эмес, менин оюмча, бул Борбор Азияда алгачкы болуп атат окшойт онлайн кинотеатр. «Ак Жол» онлайн кинотеатр «Этномедиа» деп кубаттап кол чаап коюңуздар. Эртең менен ыйлап турдук элек, азыр келип Кыргызстанда болуп аткан жакшылыкка сүйүнүп турабыз. Ушул жакшылыгыбыз кут болсун, өмүр узун болсун, Ак Жол! Ушул күн негизи дагы бир кыргыз киносунун тарыхый күн болуп калмакчы да. Анан, Сүйүн, жеке эле сага эмес, баарыбызга ийгилик каалайм. Сен ушул жаңы кинону жайылтуу ыкмасынын локомотиви болуп калдың да. Ушул ишиңе ийгилик каалайм да. Мындан ары кинолор ушундай бир ыймандуулукка, гумандуулукка, жакшылыкка үндөгөн кинолорду көбүрөөк тарталык. Кыргыздын баары мындай бир жакшы жетишкендикке, жакшылыкка умтулалы, позитивный кинолор тарталык. Рахмат. Биздин иш чарага баарыбыздын башыбызды коштуруп, бүгүнкү иш чараны уюштуруп, ушундай «Этномедиа» онлайн кинотеатрын түзгөн Сүйүн мырзага жана анын жалпы жамаатына кинематография департаментинин атынан биз терең ыраазычылыкты билдиребиз. Дайым бар болуңуздар, аман болуңуздар. «Этномедиа» бул эмне? «Этномедиа» бул баардык кыргыз тасмаларын бир жерде топтогон Кыргызстандын эң ири онлайн кинотеатры. «Этномедианы» кайдан жүктөйм? Google Play же App Storeго кирип, тиркемебизди телефонуңузга же телевизоруңузга жүктөңүз. Алгачкы жолу колдонгондор телефон номуру же электрондук почтасы аркылуу бекер каттоодон өтө алышат. Кантип төлөйм? Банк карталары, электрондук капчыктар жана терминалдар аркылуу төлөсөңүз болот. Абонент деген жазуусу бар тасмаларды 115 сом төлөп, бир ай бою каалашынча көрө аласыз. Ал эми жаңы тасмалардын ар бирин 95 сомдон. Ичинде эмнелер бар? Кыргыз керемети, кыргызча жаңы тасмалар жана сериалдар, кызыктуу шоу программалар, жаш балдар үчүн мультфильмдер жана дагы көптөгөн кызыктуу контенттер бар. Бул жакшы көрүнүш. Бул, менин оюмча, бул өнүгүүнүн дагы бир заманбап, бир жакшы жолуна түшүп атабыз. Муну аксадык деп айтканга такыр макул эмесмин да. Негизи эле бул калат да, силер өлөсүңөр. Бул кино көрүш менен маданияттын өсүшү, маданияттын багыты кино менен. Көптөгөн мамлекеттер, көптөгөн өнүккөн мамлекеттерде бул кино аркылуу көп нерсени үйрөнсө болот да, үйрөтсө да болот. Эң сонун ачылыш, себеп дегенде биз го Бишкекте жашап, кинотеатрдан барып көрүп алабыз. Региондордо, мисалы үчүн, кинотеатрлар азыр, менимче, жокко эсе. Андан тышкары чет өлкөдө жүргөн биздин жаран мекендештерибиз дагы көргүсү келет да кыргыз кинолорду. Ошолор үчүн сонун мүмкүнчүлүк да бул Этномедиа сыяктуу ушундай онлайн кинотеатр. Ошондуктан чын жүрөгүмдөн каалайм, ийгилик, дагы өнүксүн, сонун сонун кинолор тартылсын. Ошол кинолор ушул площадкалардан көрсөтүлүп, биздин мекендештерибиз, чет өлкөдөгү мекендештерибиз кубанып, өзүбүздүн кинолорду көрүп, сүйүнүп жүрө берсин. Ар кайсы форматтагы, мисалы үчүн, ошол эле балдарга ылайыктуу, чоңдорго ылайыктуу, үй бүлөгө ылайыктуу баардык кинолорду ушул Этномедиа кино онлайн кинотеатрынан көрө алса болот. Мен өтө кубанычтамын, анткени менин мекендештерим дагы мени ошол онлайн кинотеатрдан көрө алат. Биздин жаш таланттар же биздин чыгармачыл адамдар тарткан кинолорду ушу Этномедиадан көрөбүз го деген ойдомун. Да, Курал Чокоев. Этномедиага мен чоң ийгиликтерди каалайм, чыгармачыл ийгилик. Бул Кыргызстандагы болгон мен деген маданият кызматкерлеринин жүзүн көргөзө турган чоң чыгарма болду, чоң иш болду. Менимче, ийгилик, албан албан ийгиликтерди каалайм. Netflix чыгып атат, Этномедианын башка дагы тармактары кийин өнүгүп кетет да. Биз билбейбиз эмне деген өнүгүүлөр болот. Себеп дегенде, ушундай онлайн кинотеатр деп мурда менден 2 эле жыл мурун сурачы, 3 жыл мурун сурачы, эмне ал демекмин да. Билбейсиң. Азыр заман өнүгүшү менен чоң кетип баратат. Ошондуктан мен ойлойм, бул аябай чоң кадам да. Бул, мисалы үчүн, Марска же болбосо Айга барып конгондой эле нерсе да.